Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базар YouTube каналынын катталуучулары, жалпы жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн 21 сентябрь 2025 жыл. Адаттагыдай ноокаттагы жылкы базарды сиздерге тартып көрсөтүүнү баштайбыз. Бул чыгарылышта өспүрүмдөр көбүрөөк экен негизинде. Өспүрүмдөр мындай үйрөнчүк, жаңы үйрөнчүк аттар. Сиздерге бир бааларын толугу менен жеткизип берүүгө аракет кылабыз. Эгерде ээси телефон номерлерин калтырган болсо, сөзсүз түрдө сиздерге жакшы аттардын ээлерин номерин калтырабыз. Жакса, иншалла, соодалашыңыздар дагы, баалашыңыздар. Достор, аттардын бааларын билүүнү баштайлы эми. Мынабу базардагы мына ошо жанагы кирген да. О, өспүрүмү дейм, а? Быштыбы? Канча баасы? 500 миң. Боючу? Бою 1,60тын үстү. Мына көк жаш жаныбар. 6 жаш. Баасы канча бунун? Бул да 500 миң. Мынеке 1 миллион алып келиңиздер, экөөнүн берет экен. Бир аз кемине жолуна түшүп берет экен иншалла. Кулагына жооп. Кулагына жооп. Кайер, кайсыл жактын аты? Кайсыл жактын аты? Учкоргон? Учкоргон. Номер айтып койгула, жигиттер, эгерде 757 бирөө жарымга жагып калган болсо, байланышышат. 707 60 60 57. 60 60 57, а? Атты мындай буруп койчу. Көз жерге келген атты. Кулак, кулак, базова келген. Болду, 5 жашар болду. болду. 5 жашар. Айтулуу талка таксыр дейт мынеке. Чаң болуп кетти, а? Таксырдын атын тартайлы. Эмне экен бул? Быштыбы экен? А? Асы экен, а? Жаңасы, а? Алыс айтты да. Баасы канча? 180 миңге мына таксырдын атын бир көрүп коюңуздар. Ана, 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 ана. Жаныбар. Таксыр, этет, этет. Бизге салбаң. Бизге салбаң. Номер айталыбы? А? Телефон айталыбы? Телефон? Же, баа болтабы? Же, баа болтабы, а? Баа болтат экен, а? Болду, болду, болду. Талка таксыр. Бүгүнкү аттарды бер көрүңүздөрчү. Андан кийин өсүрүмдөрдү тартып көрүшүңүздөр. Мынау аттын клиенттери көп да мындай аттардынчы. Сурагандар бар. Ушунда токтоп турчу. Так, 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 так. Канча экен? 5 жаш дейсиңби? Канча айтылышы? 2020 экен, а? Сен барбы? Каяктыкы? Айтылышы канча? 250. Рыза кимден экен? Жерде кашка. А? Наби? Канча дейт? 300? Жашычы? 4 жаш экен. 300 миң сом экен дейт. Абдан. Этият, этият. Мына ушул жерден жана дагы бир ат өтчү да бар. Кара кашка канча экен, а? Ушу кара канча экен, кимден? А, эс жокпу? Жаныбар. Аттар алиги көпчүлүгү алиги чоң аттар жүрбөптүр да бүгүн. Анан өспүрүмдөр көп экен көбүнчөчү. Аттын баасы канча экен? А? Сатылбайт дейт. Сатылганбы дейм да? Так. Чоң аттар бүгүн бир аз азыраак экен, ушундай болсо дагы. Канчага чыкты? Канчага чыкты ушул ат? 120? 120 чыгып экен. Ушул а? 120 миң деп койдум экен. Ап жаныбар. Апар. Аттын баасы канча экен? Канча? 350 миң. Канчасы болуп калды эми? 5 жашар, эки асы экен да. Эки асы. Эки асы жаныбар. Аттын мүчөлөрү, сыны өтө зор экен. 350 миң сом экен, 4000 доллар экен да. Ушул аттын ээсинин телефон номерин сурап коеюн. Кызыккандар болсо бир алё деп көрүңүздөр. Номер айтып коелубу? Телефон айталыбы? 508 менен 0984 05, а? Жаныбар. Так. Улагы өтө ишеничтүү ат деп жогоруда ээсинин телефон номерин калтырдык. 500 миң кеми бар дейт. Мына экөө 500 миң кеми бар. Мына байланып турат го экөө. Иншалла. Кайсы бүгүн что-то баа болгон аттын өзү жок. Баа болгон аттын өзү жок. Мына 90 тавронду чоң ат турат, а? Аттын баасы канча экен? 250? 2800 доллар тегерек айтылып атат. Жашы канчасы болуп калды экен? 2? 2 асы. Мына саманды көрөлүчү, саманды. Саман канча экен, досум? 200 миң. Машалла, мына. Ушул аттын ээсинин телефон номерин калтырайын, а? Туяктарын бир жакындан көрсөтүп коеюн. Айып жок пока. Айып, шишик, уба иншалла жок. Канчасы болуп калды? Канчасы болуп калды? 6 жашар, 3 асы экен да жаныбар, а? Не дейт? Канча дейт? 200 миң кеми бар экен. Ушул ат түштүбү, Абдыбасова? Ушул ат түштүбү? Кең колдорун көрүшүп коелу. Болобу сизге, рас сиз болобу экен? Мен алдым го. А? Ат алдыңызбы? Мына жакшы ат экен, машалла. 200 миң кеми бар экен. Сурадыбы? Базар канча берди? Базар берип атат. Айтып коер реально эле. 150 бериштиби? Номер айтып коелу. 708 менен 20 87 15. Ушул номерге бир байланыш ачып көрөсүздөр. Саман кашка иншалла бир өзүнүн таза кыргыз жылкысынан экен. Жаш 3 асы, 6 жашар. Мында бир өстүрүм турат, акжал. Экөө бирби же? Канча быштыбы дейм, а? Кунанбы? Келерге быштыбы? Баасы канча экен? 300 миң сом кеми бар экен. 3500 доллар болот экен. Бой 1.60 үстү бар, а? 65. Телефон номер айталыбы? Телефон 990 менен 90 0804 деген номерге байланышасыздар. Анча мынча кыздар да чалса боло берет, а? Так. Мен мына 90 тавролуу номердин ээсинин телефонун калтырайын. 250 миң деди. Номер айтып коюң, ака, сиздикин. Телефон алаксыз калып сурап алдым да. 02 26 менен. Канча? 17 35 25. 25 25 ба? Ушул номерге бир алло деп көрүңүздөрчү. 250 миң кем бар. Улагы жакшы элеби? Өзүнө жараша, а? Соода жок дейм бүгүн. Адыл мына жерде отуруп калыпчы. А жанар, 11 экен, а? А, эне сатылбайт экен. Баласы. Энеси сатылбайт экен. Мынау кулуну сатылат экен, достор. Канча экен кулуну? 400 миң? Бул улагы ишеничтүүбү? Мен улагы ишеничтүү. Кулундун дейм. Кулунду сатып эле. Же эне бала 400 миңби? Жок, эне бала 25 миң доллар. Бирок эне сатылбайт. Өткөнү баягы бирөө сурай берди ушунча деди. Анан кийин. Канчага аттын баласы честно айтайын. Ама өзүн түшүрүп турду да жакын, а? Канчага? Энеси ама Европа бар, каны да бар. 400 миң экен да кулун. 2 айдан өтүп калып, 3 айга жетти деп кулун. Жайда жарым жаныбар. Жууна 450 миң доллар болду. Жууна дейсиңби? Ооба, шериги. Экөө барбы? 500 миңге жол коюп берди. 470 миң доллар болду. Келечектеги Искандар экен да өзү дагы, а? Точный кашкасы да ушундай экен, а? Чисти данчагатка коюлган. Бирөө үйүргө келгенде ушул коюп кийгизген. Карды дагы ушунун эмесиге коюлган. Жаныбар, 400 миң экен бар. Номер сурагандарга айталы анда? Кызыккандарга? Канча болду? Сатып беришет экен. А, ушул жерде сатылып кетпейби? Сатылып кетсе дагы. Анда айт, номеруңду айтып кой мына акеге. Номерин сураганда айтпаганда жам көрүп атып жаман көрөт. Кулунду өзүнөн сатып атасың. Канча мен? 224 мен айт. 224 мен, а? 2 47 47 оягы 15 экен. 47 47 15 экен. Мына кулун 400 миң сом кеми бар, а? Кеми бар, а? Экөөнү 500гө жол коюп бер деди эле, бербедиңерби? Берилбеди, 470 миң болду. 170-тин үстү, а? 5 бекен ошондой да. 175. Жаныбар. Мурат ака, бир ушундан алып багышыңыз керек да. Ушундан алып багышыңыз керек. Ана кел. Мынабы? Энеси. Бунда эне сатылбайбы? Эне сатылбайбы бунда? Кулун сатылат, а? Машалла. Ака, ушун Мурат ака тишин ачыңчы бир көрөлү. 4 тиш экен, а? 4 тиш экен. Канча айлык, э? 4 майда туулган экен. Машалла. Экөө бир, а? Ал номер айтты эле, ошого байланыша чыга берет. Бул айтылыш баасы канча бунун? 500. А? Чоң экен, а? 500 миң кеми бар экен. Энеси мынакей. Экөө тең данчактан токтогон экен да, данчактын балдары. А, мунаныкы Европабы? Ана. Биз жогоруда 224 менен 47 47 15 деген номерди айтып кеттик. Ушул, а? 47 47 15 деген номерди айтып кеттик дейм. Если что, мындай связьга чыгып көрсөңүздөр болот экен. 500 миң кеми бар, кулун өзү, энеси сатылбайт. Дагы бир жолу кайталап коеюн. 265 миң 300 Жакшыбы, ака? Иштер жакшыбы? Жакшымы? Мына өзүбүздүн кашекелерден көрөлү. Алам Россия окшойт. Жакшы өстүрүлгөн, машалла. Анча базарга да чыгып калат. Канча экен, ака? 150? Билишер болду элек, а? Болдубу? Жазга кунан болуп калабы ошондо келерге? Полтораш экен да? Полтораш. 150 000 экен бар экен. Элиш, Эдамат. Жакшы, иншалла. Шулпар деген. Шулпар палвандан багып. Аге. Канчага? Канчага? 81. 80. Баям шулпар бир чыгыпсың да. 81 миңге. Ушунда Адылабай эки десеңер ham болот, э. Мойло койсо өзү да. Топуну көрдүңөр. Бул жерде 5 сом дейт, 5 сом түшкөн дейт. 500 деп атасыз же 5 сом деп атасызбы? 250 миң деп атам. Кайсыны? Саттасызбы? А, саттасызбы? А. Буга бере берги. 5-10 сом көзү караба. Көз кан жезде өзү. Жезде деген эмес, бөлөк жерде бүтүрүп коем мен. Арага. Бар. Коем мен. Мен колум коюп атам, бирок кармаса ай. Ана. Буга Аткан өзү. Кеттим, колум коюп. Мына тору. Канча, 250 берди агам, чыгабы? 250 миң. 350 миң дедің, а? 250 берди. Жезде мен тепкирден өмүр бою жүрдүм. Так, bunun баасы айтылды, а? А, универсал да. Айтылуу универсал базары. Жакшы. Бул жерде бир өстүмө сатылды да. Араса бир энчи бау сатылды да. Мазарын энчи кыла турган сатылды. Өзү ham карындуу. Канчага кетти? 157? 51. 51ге машалла, зор экен. Келерге кунан, а? Келерге кунан. Жакшы, зор экен. Баштар да өзгөчө. Энчигеби же сатып бересиңерби? Энчи? Энчиге. Зор экен, а 5 башка, а? Канча дедиңиз айтылышын? 200 дедиңизби? 200. 151 миңге кетти мынеке. Жакшы баа болуптур, аке. Bola biletdi, assalomu alaykum. Yaxshilik bo'ldi, 151 ga. Buni haligi Qoraqosh Mustavali bola sotaman deyapti-yu. Nechi pul deyapti ekan? Ha, so'raylik. Orasini oldingizmi? Narxini qancha deyapti, o'shani olamiz. Qaysi? Aylantiramiz. Ошолон полторашка деп атат ошону. Yo'q, biz hozir biz qolmadi. Demak, qo'shalmarim berdi. Ot olish niyatim yo'q edi o'zi. Торун 250 000 деп атабы? Qora borni yo'q qilishdan keyin ziyorat tort. Yaqinda.